Аудио китеп. Аңгеме. Чоң инемдин ойончугу. Автор Мезгил Исатов. Бир колу күйсө, бир колу жетпейт. Күнөөсүз күнөө. Бул көл толкуйт. Көкүрөгүнө кабат-кабат топтолгон белгисиз кайгысы толуп ташып, жээкке майдаланып барып урунат. Чатырап сынган бермет тамчылар ирмемде көрүнөр көрүнбөс көздөрдөн чуркап өтүп жашынып калышат. Мындай сансыз кайталаныш жүрөк тереңиндеги бир ички кайрык сыяктуу улам чачылып, улам жыйналат. Сезимдерди арбаган бул толкундануу жээкке урунуу, умтулуу менен чегинүү, түгөнүү менен башталбайт жоктук. Жамал аны билет. Ошондуктан үмүттөрүнөн жылдыз токуп отурат. Мындай айлуу кештеги өзүнө жолугуу көл жээгинде гана бир башкача. Жээктей жылаңайлак басып, кичинекей издер калтырат. Издердин арттагысы, алдыдагысы болот. Көрүнгөнү, көрүнбөгөнү. Анан үйүндө ооруп жаткан атасын эстеп, издер ичинде буйдала түшөт. Бул Жамалдын дагы баягыдай бир чекитке такалып калышы. Дагы баягыдай үнсүздүгү. Үй. Үйдүн аты Жомок. Бардыгы ушул Жомоктон башталып бүтөт. Өмүр дагы. Ар кимдин үйү сыяктуу бирде бар, бирде жок нерселери менен толуп турат. Кеч күйгүндө үргүлөп бараткан атасы жалгыз кызын карап коёт. Эч нерсе дебейт. Кээде көздөр гана сүйлөшөт. Аңгыча тезек көтөрүп чоң энеси келет. Көбүрөнүп көп нерселерди айтат. Атасынын тыйылбай ичкенин, энесинин таштап кеткенине жылууп калганын, 7 жашар Жамалды унутканын бир айтып, бир койбойт. Мындайда Жамалдын жек көрүүсү менен сүйүүсү кар аралаш, жаан даярлашып көчөгө чуркап чыгат. Ичинен энем сөзсүз келет. Атам айгат, дейт. Кайрадан бош көчөнү тиктейт. Жол таянган үмүттөрү үзүлбөйт. Анан адатынча бир чекитти тиктеген бойдон ойго батат. Жамал, Жамал, какшатып кайда кеттиң? Деген чоң энесинин ачуу үнүнөн чочуп үйүнө жүгүрөт. Кайтып келгенинде тиктеген чекитин таппайт. Ушул кең дүйнө менен жан дүйнөнүн ортосуна көпүрө сымалданган чекитинен кичинекей тилек тилеп кенедей кубаныч сурайт. Дагы ошентти. Чекити бирде табылып, бирде жоголо берет. Билинбеген балалыгы сыяктуу. Мончок жаштарын кичинекей алаканына жашырып, кусалуу көз карашы менен күндүн ысыгын тиктейт. Аны эч ким көңүлгө албагандай, Жамалда эч кимдин кайгысын бөлүшө албайт. Бир жалгыздык ичинде бекилүү, энесин гана эстей берет. Жүрөгүндө эмес, акылында болгондугу үчүн. Ар жагында үмүттүн үзүгү, үнсүздүк, үшкүрүк калат. Күзгү сымал өмүрдө баары эле көрүнө бербегендей, аны алып кетип бараткан бир нерсе бар. Өз эркине ал жетпей, бүтөбүгөйлөрдү аралап келет. Чоң энеси жибири отурганда гана Жамал баладай болуп кыялында оюн ойнойт. Өзү чоң кишиче жүн тутат. Бутун бүгүп, ийикти шимирилтип, жип жыйратып жаткан чоң энесин карап, кичинекей кыздай элестетет. Оюнга канбаган тестер баладай алаксыган чоң энесине жылмайып, ичинен көрүнөт. Ийиктеги жиптей узарган өмүр акырында чыйралып, бир тоголок эле болуп калабы. Бирде кичинекей кызды, бирде чоң энесин элестеткен Жамал элеңтей эч нерсенин аягын таппайт. Ийрикти карап, чоң энесинин оюнчугуна күлгүсү келет. Анан жөн гана жеңилип коёт. Жеңилип койгонундагы улуу жеңишти эч ким байкабай калат.